Ассалам алейкум, мекендештер! Кара тизмеге түшүп калсаңар, өзүңүздөр билесиздер, 31-декабрь 2021 жылы жаңы мыйзам чыкты. Ал мыйзам боюнча баардык чет элдик жарандар Россияга келгенден баштап 30 күндүн ичинде бир жолу өзүлөрүнүн кол манжасын жана сүрөттөрүн түшүп кетиш керек. Ошол себептен төмөнкүдө мурункудай паспорттарды алмаштырып, күбөлүктөрдү алмаштырып, баардык документтерди алмаштырып, кайра Россияга кирүүгө кыйынчылыктары туулуп калат. Эмне үчүн дегенде, анткени Россияга кайра киргенде, эгерде мурун кол измелер болсо, Россия Федерациясында Папилон деген дактило системасы бар. Ал система боюнча бир издүү адамдарды, мындайча айтканда, кол издерин окшоштугунун негизинде адамдарды идентификациялоо системасы бар. Ошону менен эмне деп айтат элем: эгерде мурун Россия Федерациясынан келип дактилокартаны бир жерден тапшырса, андан кийин фамилия, имя, отчествосун алмаштырып, кайра жаңы данныйлар менен келгенден кийин кол манжасы менен сканировать этип туруп издөөгө салса, анда ал мурунку аты жөнү чыгып калат дагы, кайра эрежени бузгандыгы аныкталып калат. Ошондой эле Папилон системанын эң эле кызыктуу нерсеси, бул өзгөчө криминалисттерге аябай кызыктуу нерсе. Анткени ар бир кылмыштуу болгон жерлерден криминалисттер кол измелеринин көчүрмөлөрүн алышат дагы жана идентификацияга жараган кол измелерди ошол Папилон системасына салып, издөөдө жүргөн кылмышкерлерди же болбосо кылмыш кылган адамдарды табуу жана ошондой эле кылмыш кылган адамдардын күнөөсүн мойнуна коюу, тергөө иштерин оңойдотуу системасы. Ошол себептен Россияда азыркы маалда кол изин алып жана сүрөттү, чет элдик жарандарды сүрөткө тартуу ишмердүүлүгү, бул чет элдик жарандардын арасындагы кылмыштуулукту азайтуу багытында жүргүзүлгөн иш аракеттер болуп эсептелет. Ошол себептен айтат элем: Россияда жүргөндө мыйзамды сактайлы жана ошондой эле ар кандай кылмыштуулуктан алыс бололу. Сиздерди урматтап, Мирбек Салбекович. Көңүл бургандарыңызга чоң рахмат.